бүгүн жыйырма алтынчы майда казакстандын президенти касым жоомарт токаев кыргызстанга келди аны манас эл аралык аба майданынан министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаров тосуп алды андан соң казак президенти ала арча мамлекеттик резиденциясында президент садыр жапаров баштаган өлкө жетекчилери менен жолугушту маалыматта айтылгандай касым жоомарт токаевдин иш сапарынын алкагында эки тараптуу мүнөздөгү бир катар документтерге кол коюлаары күтүлүүдө касым жоомарт токаев садыр жапаров президенттик кызматка киришкенден бери кыргызстанга келген алгачкы чет өлкөлүк мамлекет башчы болуп калды токаев жыйырма жетинчи майда евразиялык экономикалык биримдигине мүчө мамлекеттердин башчыларынын жыйынына катышат бишкектеги жыйын видеоконференция форматында өтөт өткөн аптада ага орусиянын президенти владимир путин баштаган бир катар өлкөлөрдүн башчылары келбей калгандыгы белгилүү болгон жогорку евразиялык экономикалык кеңештин коллегиясынын төрагасы михаил мясникович саммиттин күн тартибинде он төрт маселе бар экендигин айткан эки миң жыйырма биринчи жылы бул уюмга казакстан төрагалык кылып келген анын жыйынтыктоочу жыйыны онлайн өткөн кеңешке төрагалык кылууну былтыр жыл аягында кыргызстан өткөрүп алган беларусь казакстан орусия эки миң онунчу жылы баажы биримдиги катары түзгөн еаэбке кыргызстан менен армения эки миң он бешинчи жылы кошулган жалал абад облустук ички иштер башкармалыгы жыйырма алтынчы майда тараткан билдирүүдө сузак районундагы мектепте болгон окуя боюнча жыйырма бешинчи май күнү сузак райондук милициясына катталып алдын ала текшерүү жүргүзүлгөндүгү айтылат текшерүүдө окуя эки миң жыйырма экинчи жылдын жыйырма үчүнчү май күнү сузак районунун сафаровка айылында жайгашкан бөкөнбаев атындагы окуу тарбиялык комплексинде болгондугун мектептин жетинчи классынын окуучусу информатика сабагынан мугалими уруп койгондугу аныкталган мугалим жыйырма үчүнчү май күнү жетинчи класстын окуучусу менен өзүнүн кызы өз ара сөз талашып айтышып кеткен учурда сабакта тынч отуруусун талап кылып эскерткен окуучу орой сүйлөгөндүктөн ачууга алдырып тарбиялык мааниде уруп жибергендигин айткан деп айтылат маалыматта аталган факты боюнча толук жана объективдүү териштирүү максатында атайын соттук медициналык экспертиза дайындалган акыркы мезгилде иштин жагдайы боюнча окуу жайдагы мугалим жана мектеп окуучулары суралып алдын ала сотко чейинки териштирүү иштери жүрүп жатат жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын кызматкери пара берүү учурунда кармалды бул тууралуу укмкнын басма сөз кызматынан кабарлашты маалыматка ылайык аламүдүн районунун пригородный айыл аймагынын кирешелер боюнча башкы адиси тарабынан жасалма диплом колдонулгандыгы аныкталып ал өзүнүн жогорку билими тууралуу дипломун аныкталгандыгын текшерүүнү токтотуу үчүн укмк кызматкерине пара катары жүз алтымыш миң сом өлчөмүндө акча каражатын сунуштаган ушул жылдын жыйырма төртүнчү майында жүргүзүлгөн ыкчам иликтөө иш чараларынын натыйжасында укмк кызматкерине жүз алтымыш миң сом өлчөмүндө пара берип жаткан жеринен пригородный айыл аймагынын кирешелер боюнча башкы адиси кармалды деп айтылат маалыматта азыркы учурда тиешелүү тергөө иштери жүргүзүлүүдө